Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Матраимов Көлбаев мафиясы менен кайсы чиновниктер жана депутаттардын байланышы бар деген теманы талкуулоо болмокчу. Эфирибиздин коногу Айтайт десе жана Темиров Лайф долбоорлорунун башкы операциялык жетекчиси Махабат Тажибек кызы. Махабат айым, саламатсызбы, эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсызбы, кош келдик. Махабат айым, сиздердин Айтайт каналдын иликтөөсүнө ылайык ушул депутат Надира Нарматованын Райымбек Матраимов менен болгон байланышы тууралуу айтылыптыр да. Эл өкүлүнүн дагы бажы кызматынын мурдагы ошо төрагасынын мурдагы орун басары менен алакасы тууралуу ушу кененирээк түшүндүрмө берип кетсеңиз ушу иликтөөдө айтылгандай. Эмне байланышты? Биз буга чейин Надира Нарматованын сөз эркиндигине жана ошондой эле журналист, бейөкмөт уюмдарга аябай активдүү каршы чыгып жүргөн көп эле байкаганбыз. Андан сырткары буга чейин ал ушул Райымбек Матраимовду актап жактап жана ошондой эле ага карата журналисттер тарабынан кандайдыр бир каралоолор, жала жабуу болуп атат деген дагы көп ал тараптан комментарийлерди угуп келгенбиз. Мына ошого байланыштуу бүгүнкү күндө Кыргызстандын келечегинин баягы өнүгүү өсүү максатынын натыйжасында биз иликтөө чыгарып чыктык. Ал жерде Надира Нарматова өзүнүн Facebook баракчасында же болбосо башка баракчаларда, ошондой эле башка ЖМК өкүлдөрүнө ар түрдүү ар кандай Райымбек Матраимовду мактап жактаган жана ошондой эле аны актаган интервьюларын берип келгенин байкаганбыз. Андан сырткары анын жеке баракчасына киргенде анын Facebook аккаунтунда жанагы ал тууралуу маалымат деген бөлүкчөсүндө баягы кызы делген Эльмира Исакова деген кызы деп баягы белгиленген бир айымды тапканбыз. Анын Эльмира Исакованын жеке баракчасына киргенде биз ал жерден бир анын өздүк номерин калтырганын байкадык. Аны ЖКонтакка салганда ал жерде Эльмира Надиражанын кызы, Эльмира Матраимовдон жана ошондой эле мурун балким салык кызматында да кызмат кылып келатканына баягы кандайдыр бир шектер жаралды да. Андан сырткары Мухаммед Нурдинов деген уулу ал дагы ошол кадрдык таможняда кадрдык резервде кызмат өтөгөнүн билдик. Андан сырткары буга чейин Азат Нурдинов деген уулу ГКМБ тарабынан кармалган, бирок көп өтпөй эле баягы чыгып кетти да. Мына ушул нерселер Надира Нарматованы Матраимов менен байланыштырат. Ал өзү дагы Матраимов тууралуу көптөгөн баягы аны мактоо сөздөрүн дагы айтып келген. Азыр ошо сиздердин иликтөөңүздөрдөн бир кыска үзүндүнү көрсөк, андан кийин анан талкуулоого өтөлү дагы. Надира Нарматова Бишкектин так ортосунда заңыраган үйдө жашайт. Ал ачык булактарды жапканга да аракет кылган. Нарматованын байлыктарына көрсө журналисттер тоскоол болуп, бузуку болуп жатыптыр. Балам, Надира Нарматова, бизди колдоп чыгып, терең ыраазычылык билдиребиз ал ээжебизге. Нарматова бейөкмөт уюмдар каада салтты талкалап жатат деп ачык айкырык салганы менен өзү эмнеге нарк насилден кеп кылып ага элечек жабынып үйдүн төрүндө отурбай жогорку кеңеште түркүн түстүү сунуштарды айтып жүрөт. Баса дагы бир сунушу менен элди таң калтырган. Жогорку кеңешке келгендер жакшы кийинип келишин талап кылган. Карапайым калктын Нарматовадай кымбат баалуу кийим алган акчасы жок болсо эмне кылсын? Улуттук каада салтка күйүп бышкан киши катары көрүнгөн менен турмуштук тажрыйбасында ошол айткандарына аткарып жатабы деген суроо туулбай койбойт. Айтор Нарматованын саясий жүрүшүндө чекиликтер көп. Бирок качан оңдолот аз. Мына тасмада Кактус медиа басылмасы жабылсын деген митингчилерди көрдүк. Алар айтып жатат, мына Надира Нарматова же бизди колдоп атат депчи. Анан деги эле ушу Надира Нарматова депутат катары сөз эркиндигине, демократияга каршы ишмердүүлүк жүргүзүп келет деген пикирлер көп айтылат да. Сиз бул пикирлерге кошуласызбы? Менин оюмча бул жерде кеп демократия менен сөз эркиндигинде эмес, бул жерде кызыкчылык кагылышында деп ойлоймун. Анткени Нарматованын максатында баягы элди өнүктүрүп өстүрүп, Кыргызстанды өнүктүрүү эмес, анын максатында өзүнүн үй бүлөсүн жана өзүн өнүктүрүп байуу да. Мына ошол байыганга ушул сөз эркиндигинин өкүлдөрү, мындайча айтканда символдору кандайдыр бир ушул жемкорлорго тоскоолдук жаратып атканы бул эч талашсыз.
Анткени баягы өзү дагы көп буга чейин сунуштап келбедиби? Мындан баягы журналисттер кандайдыр бир иликтөөлөрдү жаратардын алдын, же болбосо кандайдыр бир декларациядагы баягы чиновниктер тууралуу алардын байлыгы жана ошондой эле алардын туугандарынын байлыктары тууралуу жарыялоолорду жасаардан мурда жогорку кеңешке келип кандайдыр бир уруксааттарды алышы керек жана ошондой эле бул журналисттер чиновниктерди ашкерелеп алар тууралуу маалыматтарды чыгарбашы керек. Бизди казбашы керек, ушуга байланыштуу кандайдыр бир мыйзамды кабыл алалы, тоскоолдук биз аларга жараталы. Анткени журналисттер жана ошондой эле коомдук уюмдар, баягы бейөкмөт коомдук уюмдар бизге кандайдыр бир тоскоолдуктарды жаратып атат деди да. Менин оюмча нормативада принцип жана мораль жок да. Менин оюмча бул жөн эле актануу жана ал жоопкерчиликсиз байып ошол эле учурда тынч кулак менен жашап, баягы аны эч ким казбаса, ага эч ким тийишпесе, аны эч ким ашкерелебесе деп жоопкерчиликсиз жашоо менен жашап, ошол эле учурда баягы ойго сыйгыс, ойго келбес байлыктардын ээси болгусу келет деп ойлоймун да. Ошондуктан ал менин оюмча бул айымда баягы демократия, же болбосо сөз эркиндиги болуш керек, конституция каралыш керек деген деле ойлор жок, максаты жок. Мунун максаты байыш, жакшы жашаш, анан ошондой эле өзүнүн туугандарын байытыш. Анан жана акыркы чуулгандуу мыйзам долбоорунун демиргечиси болуп атпайбы ошо жана чет элдик өкүлдөрчү? Анан ошондо дагы бул Надира Нарматова бийликтин буйрутмасын аткарып жатат деп пикирлер айтылды да. Чынында эле ошондой болушу мүмкүнбү? Бул өйдө жаттан түшүрүлгөн мыйзам долбоорун демиргелеп чыгып анан өткөрүп жатышкан жокпу? Эми буга чейин эле 30 жыл бою биз байкап келбедикпи? Адамдар алмашканы менен бийликтеги кишилер алмашканы менен система алмашкан жок. Ошол эле коррупциялык схемалар, ошол эле баягы сөз эркиндигинин символдорун басмырлоо, аларга басым кысым жасап, аларды куугунтукка алуу, анча мынча учурларда Бакиевдин убагында өлтүрүү фактылары дагы катталган. Ошол эле журналисттерге кол салып, менин оюмча баягы Надира Нарматованын НПО'го баягы каршы чыгарып жаткан мыйзамы баягы өзү буга чейин айтып кеткендей эле Надиран айым ошол эле журналисттер, чиновниктердин жана ошондой эле саясатчы деп атпайбы, саясатчылардын кандайдыр бир партия өкүлдөрүнүн байлыктарын ашкерелеп чыгуусуна башынан эле каршы. 2013 жылдан бери эле каршы чыгып келет. Ага жакпайт. Ага жакпайт. Айтып атпаймынбы, ал жоопкерчиликсиз жашоону самап атат, байыгысы келип атат. Мындайча айтканда, мисалы үчүн бул мыйзамды айтып атпайбы, журналисттер, ошол ашкерелеп иликтөө жасаган журналисттерди баягы киши өлтүргөндөн дагы, киши өлтүрүүгө баягы 8 жыл эркиндиктен эметсе, кандай десем, түрмөгө отургузса, эркиндиктен ажыратса, бир чиновникти, саясатчыны иликтейм десең, сен анда 10 жылга ажыратылат экенсиң да. Жана ошондой эле очойгон штрафтар башыңа келип түшөт имиш да. Мына бул Надира Нарматованын бул баягы чет элдик кандай десем агенттер деген мыйзамды бул азыр эле эмес, бул буга чейин дагы демилгелеп келген. Анын себебин буга чейин жогоруда айтып кеттим. Ошол эле убакта ушу Болот Темиров да өз баракчасында жазып чыккан ушу Надира Нарматованын Ошто бир жанагы имаратын консул Россия Федерациясынын консулдугуна ижарага берип акча таап жаткандыгычы. Бул дагы бул мыйзамга эгер мыйзам кабыл алынса анда демек Нарматова дагы андагы чет элдик өкүл болуп калат да, туурабы? Алда кошулуп жаткан Эми кайрадан Надира Нарматова 83 жылдан бери коммунисттик партиянын өкүлү катары келе атат. 2010 жылга дейин ошол партиянын өкүлү болгон. Эми Надира Нарматова бул ким? Бул баягы типичный комсомолец деп коет го. Ал комсомолец. Эми баягы кул мүнөздүү. Баягы Чыңгыз Айтматов айтып кетмекчи, маңкур. Кул мүнөз. Мен Надира Нарматованы саясатчы катары тааныбайт болушум мүмкүн, анткени анын биографиясына деле баш баксак, ал жөнөкөй эле математика сабагынан берген мугалимден баштап атат. Анан 2000 ошо 10 жылдан тарта эле, же болбосо 14 жылдан тарта эле мындай саясатка аралашып атат да. Мында саясий сабат жок деп тааныйт элемин да. Болгону эле жанакы максат
Анан сиз жана жогоруда суроо берип кетпедиңиз, буга кандайдыр бир бийликтин катышы барбы? Бийликке ар дайым Назира Нарматова сыяктуу ажан тажал арталдын ойло болгон мындай айым болобу, эркек болобу айырмасы жок бир киши керек да. Баягы фас дегенде барып баса калганчы мындай адамдар баягы стратегия менен жашап айтып өзүнүн баягы карьералык кандай десем бир максаттарына план түзбөйт. Булар жөн эле бүгүнкү күн, баягы жаман уй жайытын бир күндө түгөтөт деген сыяктуу эле бүгүнкү эле күн менен жашаса, эптеп эле бүгүн эле байыса, буларда баягы байыганда деле ар бир байлыктын өзүнүн тренди жана модасы бар да. Булар жанакындай заңыраган үйлөрдү салып атканда деле ал мода бир убакыт келгенде кетет. Буларда андай түшүнүк жок. Бүгүн эле байыш керек, бүгүн эле жыргаш керек. Бул жерде баягы мунун принцибинде баягы пафос деп коет го, орусча айткандачы мактануу, баягы самоутверждение деп коет, өзүн даңазалоо көрсөтүү, өзү тууралуу башка коомчулукка баягы далил жүргүзүү, мунун баары эми баягы коммунисттик кандайдыр бир тартиптен келген деп ойлоймун да. Булар саясатчы эмес, булар баягы самозванец деп коет саясаттачы. Эптеп эле баягы жагалданып кошомат кылып сен жакшы мен жакшы деп эптеп эле бийликке илинип алса, анан ошол бийлигинен баягы өзүнүн полномочиясын злоупотреблять этип колдонуп, анан өзүнө кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөрдү түзсө, кандайдыр бир баюу же болбосо ошол эле элесинде кыялында жаратып алган олигархтын образын жаратса, мына ошол эле да, анан башкаларга мактанса деген эле. Албетте бийлик үчүн деле ушундай баягы жеңил ойлуу, жеңил желпи бүгүнкү күн менен жашаган адамдар керек эмес деп айта албайм да. Алар сөзсүз түрдө керек, анткени алардын оозу менен кандайдыр бир демилгелерди жасап, алардын оозу менен кандайдыр бир ыплас саясат жүргүзүү бул жеңил. Анткени баягы мындай деп коет го, акылсыздын тоюн долгуча акылдуунун оюн дол депчи. Бул жерде баягы акылдуулуктан ушуну жасап атат деп айта албайм, акылсыздыктан баягы колдонулуп жатат да. Назира Нарматова өзү да ушул демилгелерди көтөрүп жатканда бир аз ойлонуп койсо болмок, мен колдонулуп жатпай элемин, мен эртеңки күнү тарыхта ким катары калам? Бул менин келечектеги баягы муунума, өзүмдүн баягы поколение деп коет го, баягы укум тукумума, кандайча небере чөбөрөлөрүмө кандайдыр бир кандай десем жаманат калтырбайбы, мен тарыхта ким катары калам деп өзү бир сыйра ойлонуп койсо жакшы болмок. Тилекке каршы буларда болгону жана физикалык личность деп атпайбы, буларда баягы мындайча айтканда интеллектуалдык, духовный, руханий же болбосо баягы социалдык өнүгүү жок. Буларда болгону ошол физикалык жактан эле өнүгүү менен калыптанып, ошону менен турупташып калып калышты да. Менин оюм ошондой. Вот Назира Нарматова бул жана жогорку кеңеште Райымбек Батраимов менен байланышы бар деген жалгыз эле депутат эмес. Алардын бири ушу Шайлообек Атасов. Анын азыр бир кыска тасманын көрсөк, андан кийин ушу талкууга өтөлү суроолорго. Саламатсызбы Шайлообек Кырбекович? Бияка эмне келдиңиз? Эмне маселе менен? Кайсы иш менен деп ойлойсуз? 2 жыл алдын Свердловто шайлоо өткөн, ошол боюнча менин карапташтарымды алып кеттик, ордумен ашкан ээси жакшып күйөө катары чакырдым. Күйөө катары э бүгүн. Рахмат, ийгилик. Мына бул тасмадан Шайлообек Атазов бүгүн ушу УКМКга суракка күбө катар кирип чыкканын көрдүк. Мындан бир нече күн мурда, мурдагы жумада уктук эле ушу Шайлообек Атазовдун штабында иштеген адамдар суракка чыктырылыптыр депчи. Анын баягы аны мандатынан ажыратуу процесси жүрүп жатат десек болот. Атазовдон башка дагы бир топ депутаттар бар да ошо парламенттечи, Матраимов менен байланышы бар деген, ошол эле анын мекеним Кыргызстан партиясы менен шайлоого барып катышкан да. Анан алардын тагдыры кандай болот деп ойлойсуз? Камчыбек Ташиев айтпадыбы мындай эми? Мындан ары өлкөдө Көлбаев менен Матраимовдун мафиясы болбойт депчи. Демек биринчи кезекте ошо жогорку кеңеш тазалашы керек да ошол. Бул эми менин оюмча баягы Атамбаевга чейин 2 жолу баягы төңкөрүлүш болбодубу? Бул саясий стабилдүүлүктүн жоктугунан ошол эле криминал,
чөйрөсү же болбосо кандайдыр бир кандай десем баягы ой жүгүртүү жагынан мындай мыктыраак адамдар өзүнчө көмүскө бийлик жаратып алышкан. Булар билимден баштап дин жана ошондой эле саясат бизнеске дагы өздөрүнүн тамырын кенен жайып алган да. Башында баягы акырындык менен криминалдан баштаган менен баягы спорт криминалдан баштаган менен кийинчерээк баягы саясий стабилдүүлүктүн жоктугунан пайдаланып булар саясатка дагы өзүнүн тамырын ошол эле сот системасына ошол эле башка аткаруу системаларына өздөрүнүн тамырын кенен жайып анан өздөрүнүн адамдарын коюп баштаган. Көлбаев тууралуу менин оюм кандай? Бул Көлбаев баягы мыйзамда уру болуп эсептелингендиктен ал өз колу менен кандайдыр бир кылмыштарды жасаган деп айта албайм, бирок ошол кылмыштарды делегировать этип турган. Мындайча айтканда баягы коррупция жемкорлуктан баштап баягы киши өлтүргөнгө чейин да. Ошол эле Матраимов, Атазов же башкасы ошол дин өкүлдөрүнүн дагы арасында болушу мүмкүн. Буга факт далил жок, бирок менин оюмча Матраимов ошол дин өкүлдөрүнө деле кандайдыр бир ар кандай радикалдуу кандай десем баягы Кыргызстанда уруксат берилбеген динчилдерге дагы тамырын кенен жайып анан ошолор менен мындай делегирование жасап турганда үстүндө турупчу өзү кылмыш кылган эмес, өзү киши өлтүргөн эмес, бирок ошол нерселерди бирөөнүн колу менен жасаган. Өзү коррупция жемкорлук кылган эмес, бирок Матраимов, Атазов жана башка Нарматова сыяктуу саясатчылардын колу менен ошол кылмыштарды жасаган. Ошол эле соттор, мына буга чейин мисалы үчүн Матраимов тууралуу иликтөөлөр жаралып баштаганда ошол эле 2017-18 жылдары башталды го. Ошол учурда деле Болот Темиров биздин негиздөөчүбүздү, Темиров Лайф жана Айтайт десе долбоорлорунун негиздөөчүсүн Болот Темиров деле уур токмокко алышканын биз баарыбыз билебиз, андан кабарыбыз бар. Мына ошондо деле ушу Көлбаевдин колу бар деген кандайдыр бир имиштер жүргөндө, бирок ошол Көлбаев эмне үчүн мындай кадамдарга барган? Анткени баягы токулган кийимдин деле бир жибин үзбөсөң анан андан ары ал ыдырап кетет да. Ошол сыяктуу эле Матраимовдун артын казып, анын баягы жемкорлук иштерин ашкерелеп иликтөөлөр жасалып баштаганда мына ошол Матраимов менин оюмча ошол жанакы жемпирдин деп коебу, мындай токулган жемпирдин бир диби болгондо мына ошол диптен тартып ийгенде баардык ошону менен байланыш, баардык схемалар дагы ачыкка чыкмак да. Ошол эле сыяктуу менин оюмча бул кишилер алмашканы менен деле буга чейин деле Көлбаевга чейин деле баягы мыйзамда уруулар болуп келген. Ошол эле көп эле баягы жемкорлор болгон. Менин оюмча кишилер алмашканы менен бул система алмашпайт да, мындан ары дагы алмашат деп көзүм жетпейт. Баягы адамдар келет кетет, бирок система кала берет. Мисалы үчүн азыр Көлбаевди өлтүрүп коюшту, мисалы үчүн Атазовду камап атат жана башка 50 таможняда иштеп атат. Булар бир гана жогорку кеңеште эмес, булар ГКМКда, ошол эле МВДда, ошол эле таможняда, ошол эле сотто, булардын даже мындай адвокаттардын коомунун арасында булар билимде, булар динде эң кооптуусу бул дин да. Динде баардык жерде булар билим берүү системасында баардык жеринде өздөрүнүн системасын курган. Мына ошону балким Ташиев тазалайын деп айтып атат, бирок Садыр Жапаров дагы баягы 90% коррупцияны биз жеңдик, жойдук деп атат. Мен буга такыр ишенбейт болчумун, анткени перспектива деген түшүнүк бар да. Азыркы молодежь, молодежьго кандай перспектива курулган? Жумушсуздук, миграция, ошол эле спортко барып андан ары криминал болуу колунан келсе эң баягы кандай кандай десем жакшы карьера деп баягы бирөөнүн көзөмөлчүсү болуу да. Анан ушул молодежьдо баягы перспективасында жумушсуздук болуп атса, миграция ушундай баягы акылга сыйгыс нерселер болуп атса, анан кайсыл коррупцияны жеңдик деп айтып атат. Ушул жерден суроо туулат да, сен коррупцияны жеңгиң келсе анда перспектива түз, анткени мамлекеттин келечеги жана бүгүнкү күнү бул молодеждон зависет. Ошол эле эң кичи муундан 16 жаштан баштап туруп 35 жашка дейин алганда делечи, баягы Садыр Жапаров айтып атпайбы, мындан кийин 35 жаштагылар да жаш болуп эсептелинет. Бул деле демек молодежь да, булар да жаш
жаштарда. Анан буларда же жумуш жок болсо, анан же билим жок болсо, же сават жок болсо, же билим алып сават топтогон кандайдыр бир мамлекет тараптан мүмкүнчүлүктөр түзүлбөсө, анан кайсыл коррупция жоюлат, коррупция кайрадан күчөйт. Эгер коррупцияны жоем десе, криминал менен күрөшөм десе, бийлик алгач молодежге жана элге кандайдыр бир условияларды түзүп бериш керек да, перспектива куруп бериш керек. Андан кийин айтса эл ишенет. Мындайча айтканда акыл эс ордунда жайында кишилер ошого ишенет. Ал эми баягы мындай сөз бар эмеспи, билимдүүлөрдү билимсиздер көп деле түшүнө бербейт да. Анан билимсиздердин тилине салып алып билимдүү манипуляция жасаган бул ыплас иште ойлойм да. Бул бийлик тарабынан, ошол эле Садыр Жапаров менен Ташиев тарабынан кандайдыр бир ыплас манипуляция жасоо, ошол эле элдин баягы критикалык мышлениясы менен ойноо, аларга популисттик кандайдыр бир дагы деле баягы эмне деп коет, обещанияларды берүү да, мындайча айтканда, орус тилинде айткандачы. Менин оюмча эч кандай коррупция менен күрөшүү болбой эле, эч кандай коррупцияны 90% эч ким жеңген жок жана ошондой эле криминал жоголгон жок, криминал боло берет. Эмнеге дегенде жообун айта кет. Эмне үчүн криминал боло берет, улана берет? Бүгүн Көлбаевди өлтүрүп салса, эртең башкасы чыгат. Анткени перспектива жок. Ошон үчүн бул система, бул жөн эле адамдарды алмаштырып коюшту, баягы система кайра иштей берет дегендин белгиси. Анткени булардын жасаган иши, сөзү ошону айтып турган менен жасап жаткан иштери далил көрсөтпөй эле. Азыр ошо интернет айдыңында дагы бир талкуу жараткан тасманы көрсөк, тарады да, азыр ошо угуңуздөрдү буралы, андан кийин анан ошо суроого дөйлө. Бул тасма ошо Камчы Көлбаевдин апасынын тоюнда тартылыптыр. Президенттин аппаратынын маалымат саясат бөлүмүнүн башчысы Дайырбек Орунбеков буга жооп берди. Акылбек Жапаровдун
Камчы Көлбаев менен байланышы жок, болушу да мүмкүн эмес деди. Анан алар да баягы соц тармактарда өкмөт башчы Акылбек Жапаровдун отставкасы талкууланып жатат да. Сиз бул пикирлерге кошуласызбы? Жапаров кызматынан кетиши керекпи же Кыргызда боло берет эми баягы тойду катташ деген болот, кантип барбай коет деген пикирди кармандасызбы? Эми кантип барбай коет, кыргыз баары баягы сураштыра келсе бири бирине тууган чыгат, анан катташып туруш керек деген пикирге мен таптакыр кошулбайм. Эми баягы иликтөөчү борборду кандайдыр бир кандай десем негиздеп келип 3 жыл бою биз эч ким менен катышып катташып эч кимден белек акча албай эле принцибибизден тайбай эле элге кызмат кылып келатпайбызбы? Биздин колубуздан келет, булардын колунан келбей. Албетте сөзсүз түрдө баягы жаман көрүнөсүң, жакшы көрүнөсүң, бирок ошентсе дагы кандайдыр бир стереотиптерди, салттарды каада деп айтпайм, анткени каада эзелтеден бери келе жатса, салт бул бүгүнкү бир нерсени ойлоп бойдон чыгара калуу, анан ошону салтка айландыруу да. Анан булардын баягы ушул салттарды мындайча айтканда аттап өткөнгө ушул салт кандай бир жараткан көйгөйлөр бар да, коркунучтар, ошону аттап өткөнгө биринчиден колдорунан келбейт, экинчиден булардын калпына, муну калп деп эле билем, булардын калпына ишене берип азыр көңүлүбүз деле калып бүтпөдүбү? Анан Акылбек Жапаров тууралуу эмне айтмакчымын? Акылбек Жапаров сөзсүз түрдө кетиш керек отставкага, анткени бул алмашылгыс кадрга айланды. Жөнөкөй бир комсомолецтен баштаган карьерасын баягы кандайдыр бир майлуу сүттүү креслого илингенден кийин кайдан жайдан чоң эмедеги көлөмдөгү кредиттерди алып, үй бүлөсү менен байып жыргап келе жаткан киши. Бирок ошол эле учурда канча саясатчыга же болбосо канча деген кишилерге кылмыш иштери козголсо дагы, Акылбек Жапаров бул тийишилгис деп коебу, кандай десем неприкосновенный, кандайдыр бир өзүнө ушундай бир коопсуздукту жаратып алган. Акылбек Жапаров бул менин оюмча бул элдер айтып атпайбы, акылдуу, кыйын финансист, анан бул экономиканы көтөрөт, мамлекетти байытып жетип эме 30 жыл ичинде эмне кылып жүрдү да? Мисалы үчүн мына азыр 30 жыл өтүптүр, мейли бери жагынан 20 жылды алганда Акылбек Жапаров элди байытып жыргатпай эшек такалады. Ошол эле учурда албетте булардын Акылбек Жапаров деле буга чейин кандайдыр бир келишим, баягы соглашение, долбоорлор менен келишим түзүп баягы ишин алып барып жатса керек, кандайдыр бир нерселерге полномочиясы жетпесе керек. Бирок полномочиясы жетпеди десе деле азыркы учурда деле жетип эле турбайбы? Бир кеңеш кепти айтат, Акылбек Жапаров бул саясатчы эмес, Акылбек Жапаров финансист же экономист эмес, ал болгону лоббист, саясий лоббист. Мындайча айтканда кандай бийлик келбесин, ким келбесин, мына ошолордун жемкор саясатын коргоп берүүчү, коштоп берүүчү, анан ошол жемкорлукту ашкерелеген иликтөөчү журналист же болбосо кандайдыр бир жарандык коомдорду каралап, аларды басмырлап, куугунтуктап, баягы кысып, жанакындай эл көзүнө жаманаттуу көргөзгөнгө жакшы стратегияларды түзгөндү мыкты белген жана ошондой эле ошондой иштерди мыкты жасай алган уюштуруучу деп катар эле таанымакмын да. Бул менин жеке оюм. Акылбек Жапаров мисалы үчүн ошол эле жемкорлук менен алек болгон бийликтер өздөрү дагы уурдай жейт, Акылбек Жапаровду дагы таарынтпайт. Эми бирок баягы убакыт өткөн сайын Акылбек Жапаровдун түзүп берген стратегиялар менен тактикалары деле акыркы учурлары уже ишке ашпай келатат, анткени азыр технологиянын, замандын өнүгүүсүнө байланыштуу азыркы учурдагы жаштар алардын акылы Акылбек Жапаровдон мындайча айтканда 100 эсе алдын ала мындай шаг вперед деп коет го, ошондой эс жүргүзүп келатканына байланыштуу Акылбек Жапаров дагы бүгүнкү күндө баягы элге жана элге чындап кызмат кылгандарга жеңилип жатат деген ой жаралат да. Акылбек Жапаров сөзсүз түрдө отставкага кетиш керек. Акылбек Жапаров эч кандай сабаттуу, билимдүү жана ошондой эле патриот деп айта албайм. Акылбек Жапаровдо дагы Надира Нарматовадагыдай сыяктуу эле мораль принцип деген жок, намыс деген жок. Бул адамдар элди эмес, өзүн сыйлабайт, анткени өзүн сыйлаган адам кичине алды артын ойлоп иш кылат да, келечегин түзөт, тарыхты түзөт,
Мындайча айтканда, өзүнүн намысына шек келтирбейт, өзүнүн урматына, кадырына, баркына шек келтирбейт. А бул адамдар намыстан мурундагы, урматтан, кадыр барктан мурундагы буларга акча кызык, мындайча айтканда, кара курсак. Эптеп эле тойсо, эч кимге отчет бербесе, жоопкерчиликсиз жашоодо жашаса, эч ким казбаса, буларга тынчтык керек да, мындайча айтканда баягы сөз бар, ач кулактан тынч кулакчы. Булар ач кулактан тынч кулак эмес, булар ток кулак. Анан ошол эле учурда тынч кулак менен жашап, баягы жыргап өткүсү келет да. Эми бул кандай десем, буга балким баягы кыргыз элинин психологиялык жактан, саясат жактан, психикалык жактан кандайдыр бир сабатсыздыгынан дагы болушу мүмкүн да. Анткени бул адамдардын жүрүм туруму, сүйлөгөн сөздөрү, кылган иштери, кадамы бул адамдар кандайдыр бир психологиялык жактан ооруйт деген деле билдирет да, булар дени сак эмес да. Анткени буларды карап отурсаң, баягы жагалдануу, кошомат жасоо, бул биринчиден физикалык жактан өнүгүүдө токтоп калган, баягы башында айтканда. Андан ары өнүккөн эмес, булар саясатчы эмес, булар самозванецтер. Булар эч кандай элди ойлобойт. Мисалы үчүн Акылбек Жапаров салыкты көбөйтүп атат, э? Кандайдыр бир ойго сыйгыз, акылга келгиз бир демилгелерди жасайт. Ошондо деле бир суроо берсек болот да, ошол кайсы өлкөнүн, мамлекеттин тажрыйбасына таянып сен ушул демилгелерди жасап атасың? Жана ошол демилгелерди жасап, ошол эле салыктарды көбөйтөрүнүн алдында сен эмне условия түздүң? Мисалы үчүн ар бир переменага, баягы өзгөрүүгө кандайдыр бир условия түзүлөт, ошого даярдыктар көрүлөт, көрсөтүлөт, ошого кандайдыр бир стратегиясы түзүлөт. Анын ичинде форс-мажорный стратегия деген бар, өнүгүү стратегиясы, кризисный стратегия, ар түрдүү стратегиясы, ошол эле элге жеткизүү стратегиясы дагы түзүлөт да. А булар болсо анын бирин кылбай эле келет дагы, мен ушундай ойлодум, мен ушундай чечтим деп өзүнө ылайыкташтырып, өзүнүн кызыкчылыгына келтирип, анан ошентип эле эптеп эле урдура бермек жайлары бар да. Мисалы үчүн Акылбек Жапаров деле менин аялыма, эч кандай аялымдын бизнесине тиешем жок, ал менин байлыктарым же менин кандайдыр бир топтогон бизнесим эмес деп айтып атпайбы? Мен салган отелдер эмес, ошол эле коррупциялык жанагындай эмесине келгендечи суроолорго келсек, анда аялым деле ошол канча налог төлөйт, канча эмне, баягы ийне жүйүнө нөйдө баягы айтып берип атат да журналисттергечи. Аны кайдан билет? Ушул жерден эле Акылбек Жапаровдун калпын калп айтканын ашкерелеп койсо болот да. Анан ошол жөнөкөй комсомолецтен сен чоң кызматка барып атканда туруп туруп эле байып кетип атасың. Анан жөнөкөй комсомолецте кайдагы акчалар бизнес ачканга? Мейли кредит алыптырсың, насыяга алыптырсың, бирок аны ага деле бир мүлктү коюш керек да, капитал керек да. Баягы ошол кредитти алганга азыр сиз экөөбүз барып кредит алабыз десе, бизге анчалык деңгээлде, анчалык көлөмдө кредиттерди бере бербейт. Акылбек Жапаров менин оюмча бул каратып туруп калп айтканды жакшы билген адам. Анан жанындагыларга да калпты жакшылап үйрөткөн. Эми Дайырбек Орунбековдун калптары баягы сүйлөгөндө эле билине берет, баягы акыл эси жайында адамгача. Акылбек Жапаровдун калптарын түшүнүп, баягы билип ашкерелеш үчүн буга бир топ тажрыйба жана ошондой эле билим, сабат керек да. Акылбек Жапаров айтып атпаймынбы, бул кетиш керек. Бул жанакы эшелондоп эшелондоп биздин жаштарыбызды миграцияга кетирип салышыбыз керек деп атпайбы? Мунун максаты Акылбек Жапаровдун негизги максаты жана ошондой эле функциясы деп коебу, же болбосо инструкциясыбы, же технический заданиясыбы? Бул жаштарды эптеп эле саясатка жолотпой, эптеп эле бийликке жолотпой, өздөрү эле бекем баягы креслого жабышып туруп турса, анткени жаштарда эмне? Жаштар башка чет өлкөлөрдө эл жер кыдырып билим алып атат, ал жерден сабат алып атат, тажрыйба алып атат. Алар эгерде кайра келип кала турган болсо, жаштар таза болот, кантсе дагы жаштар булар менен эсептешпей коюшу мүмкүн ыктымал. Акылбек Жапаровго жаштар менен иштөө оорчулукка турат, анткени азыркы жаштар өз ою, өз акылы менен жашаганды билишет жана ошондой эле психикалык психологиялык жактан травмасы азыраак.
чечпиндүү, коркпойт, баягы духу күчтүү деп айталат элем да. Мына ошол жаштар балким Акылбек Жапаровдун кылган демилгелери, жасаган демилгелери, сунуштары жаштар үчүн кандайдыр бир мындай келесоолук болуп эсептелип, мунун өзүн жумуштан ыргытуу иши ыктымал да. Ошондуктан бул ошол жаштарды же болбосо чыныгы элим жерим деп сүйүп күйгөн патриот бекенчил адамдарды эптеп эле баягы өкмөткө жолотпой ошолорду болушунча каралап, ошолорду элге жаманаттуу, бузуку, булар агенттер, булар биздин ада салттарыбызга каршы чыккандар, булар бузукулар деп эле каралап туруунун стратегиясын мыкты өздөштүрүп, анан ошону мыкты түзгөн адам да. Акылбек Жапаров, менин оюмча эл дагы түшүнүш керек. Бул Акылбек Жапаров алмашылгыс кадрга түбөлүктүү отура албайт. Анын дагы көптөгөн кылмыштуу иштери бар, көптөгөн жемкорлуктары жана ошондой эле бизнестери, үй бүлөсүнө байланыштуу байлыктары ашкереленген. Бирок ага бир дагы кылмыш иши козголгон жок, аны бир да жолу ГКМБ допроско чакырган жок. Бул жерден суроо туулат: эмне себептен, эмне ошончолук эле Акылбек Жапаров акылдуу кишиби деген суроо жагат? Жок, акылдуу эмес, болгону ал ошол эле Бабанов, Атазов же башкасы сыяктуу эле, даже Ташиев өзү сыяктуу эле, болгону мамилени жакшы түзүштү, жакшы өздөштүрүп алган, ошол жерден сабатты жакшы алган, жакшы сүйлөштү, баягы эки жүздүүлүктү. Мисалы үчүн сиз деле кандайдыр бир башкаруу башкарма болсоңуз да, жетектеген орундо отурсаңыз, көбүнчө учурларда сиз менен спорить эткен, сизге чындыкты айткан, сизди критикалаган адамды жакшыраак көрөсүзбү, же болбосо ляппай деп сиздин айтканыңызды айткандай кыл дегениңизди баягы кылып, унчукпай баягы сизди мактап жактап жакшы көрүп турган кишиге жумшагыраак, жакшыраак мамиле жасайбызбы деген суроону бериш керек да. Бул поколение критиканы көтөрө албайт биринчиден. Эмнеге дегенде, булардын оюнда өнүгүү өсүү деген түшүнүк жок. Булардын оюнда өзүн өнүктүрүп өстүрүү деле деген түшүнүк жок да. Булар эптеп эле байыш керек, кара урсаан тойгуш керек, выживать этиш керек, жашап калыш керек, өлбөш керек. Мындайча айтканда, мен бир сөздү айтат элем да, булар баягы балким Советтер Союзунун учурунда вера жок болуп, ал жерде бир эле кудай Ленин болгондуктан, Сталин болгондон, балким булардын ичинде өздөрүн сеним жок да. Не только өзүн эмес, но и кудайга ишенбейт да. Ошондуктан булар акыретти деле ойлонуп жашашпайт да. Булар эптеп эле ушул жерде түбөлүктүү жашап калам дейт. Булар да менин оюмча логика калыпталынган эмес. Булардын баягы ой жүгүртүүсү иштебейт. Мындайча айтканда, жакшыраак кошомат кылат, ошону жакшы өздөшсүн, жакшы калып айтат, каратып туруп, анан манипуляцияны мыкты кылат. Эгерде биз балким эл, баягы калайык калк, мамлекет, особенно жаштар психологиялык жактан баягы газлайтинг эмне, манипуляция эмне, же болбосо баягы калп айтуу эмне, ушулар тууралуу кандайдыр бир окумуштуулардын китептерин окуп, ошол жактан сабатыбызды көтөргөнүбүздө баардыгыбыз чогулуп бириге, ошол эле журналисттер, ошол эле МКО, биз буларды мындан дагы жакшы ашкерелей алмакпыз. Анткени баягы факты жетишсиз болуп калат экен. Буларды баягы андан дагы чоң фактылар менен ашкерелеш керек деген эле ой жаралат да. Албетте сөзсүз түрдө кетиш керек, анткени кышы бою кайрадан свет жок, баягы эч кандай мүмкүнчүлүктөр түзүлбөйт. Ошол эле малга паспорт алыш керек де, же болбосо тиги салыкты көтөрүш керек де, эч кандай мүмкүнчүлүк, условия түзүлбөй туруп эле жөн эле эптеп эле элден акчаны чогултуп, анан ошол акчаны баягы элдин кызматына жумшабай, элди өнүктүрүп өстүрүүгө жумшабай, жок дегенде жетим жесирлерди коргоп калуу же ошолорду колдоп калуу максатына жумшабай, булар эптеп эле уурдап эле, мисалы үчүн Акылбек Жапаровдун Мальтадагы офшордук компанияларын жакшы билебиз турабы, ошол эле баласына катталган, жубайына катталган, мына ошол Мальтадагы баягы офшорлоруна акчаларды адалдаштырып эле чыгарып, анан кийин жоопкерчиликсиз жашоо менен жыргап түбөлүктүү жашап калуу. Өздөрү мисалы үчүн Европа жаман дейт, Америка жаман дейт, бирок булардын ички көңдөйүндө, ниетиндеги максат ошол эле Европа менен Америкада жыргап начароок, беззаботный мындай сонун жашоону улантуу да.
Махмат айым, ушу бүгүн эфирибиздин аягына келип жетти. Ушул жыйынтыктап келгенде бир ушу акыркы суроо кыскача жооп берип койсоңуз. Жакында бул сиздердин жанагы жана Темиров Лайф каналынын эсеп шоту банктагы жабылды да. Кыргызстан банкынын бул кадамын сиздер сөз эркиндигине болгон баягы кысым катары сыйпаттап жатасыздар. Мындан аркы ишмердүүлүгүңүздөргө бул тоскоолдук тийгизбейби, таасирин тийгизбейби? Мындан ары иш улана береби жана сотко кайрыласыздарбы? Эми бизге 3 жылдан бери кандайдыр бир басым, кысым, жол тосуу, бут тоскоондуктар көп эле болгон. Биз коркообуз же болбосо токтойбуз деп айта албайбыз. Анткени биз билимдин, сабаттын күчү менен мына ошол коркунучтарды аттап өткөндү үйрөнгөнбүз. Биз аны ага көнүп деле калдык. Албетте сотко кайрылуу процесстери жүргүзүлөт. Баягы муну биз тандалма мамиле катары эле тааныйбыз. Биздин жана биздин көрөрмандардын ошол Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 24-чү беренесине ылайык укуктарыбызды бузушту, демек башка блогерлер деле, башка журналисттер деле жада калса, мына ошол эле өздөрүнүн мындайча айтканда кишилер деле ошол М банкты ачып өз максаттарына баягы эменин благотворительность деп коркот кайрымдуулук акчаларын чогултуу максатында колдонуп жатышат. Биз муну укук бузуу деп ойлойбуз. Эми М банк менен күнүбүз бүтпөйт. М банкка чейин деле жашап келгенбиз. М банкты көп болсо бир күн иштетип турбуз. М банктан кийин деле жашай беребиз. Биздики баардыгы сонун, жакшы. Ар бир баягы положениядан выход тапса болот да. Биз анчейин жалкоо же болбосо коркок адамдардан эмеспиз. Сөзсүз түрдө Патреон бар. Биздин көрөрмандардын баардыгын ошол Патреонду мындай жакшылап үйрөнүп ошол жерден колдоп кетүүсүнө чакырат элем. Анткени Патреон бул бийлик жана ошондой эле бийликке жагалданып, бийликке корккондордон көз каранды эмес. Ошону үйрөнсө, ошол эле сүрөтчүлөр, ырчылар деле эч кимге мындай көз каранды болбой, ошол Патреондон дүйнө жүзү, баягы Европа, Америка, ошол эле өнүккөн мамлекеттерден, Япония, Кореядан өздөрүнүн аудитория топтоп жана ошол жерден акча каражаттарын, кайрымдуулук каражаттарын чогултуп, кызмат кылып, баягы иштерди аткарса болот. Рахмат, Махабат айым, бүгүнкү ушу терең маңыздуу жана маанилүү маегиңизге ал эми көрөрмандар менен угармандарын эске сала кетсек, бүгүнкү ушу эфирибиздин маеги Матраимов Гүлбаев мафиясы менен кайсы чиновниктер жана депутаттардын байланышы бар деген теманын алкагында болду. Эфирибиздин конугу айтайт десе жана Темиров Лайф долбоорунун башкы операциялык жетекчиси Махабат Тажибек кызы болду. Махабат, сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалайбыз, дагы иликтөөлөрдү күтөбүз сиздерден. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсек, Арча Медиа ушу бүгүн актуалдуу темалар менен кайрадан эфирге чыга бермекчи. Бизден алыстабаңыздар. Өшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Рахмат. Сак саламатта калыңыздар. Рахмат.